Долбоор ушул 2022 жылдан 30 жылга чейин Кыргыз Республикасындагы токойлорго жана жайыттарга климаттык инвестициялар аркылуу көмүртектин секвестрациясы долбоорун ишке ашыруунун алкагында Кыргызстанда 4 райондо иш жүрөт. Алар Сузак, Тогуз-Тороо, Актала жана өзгөн райондору камтылат. Бул аймактар климаттык сезгич зоналарга жайгашып, климаттык коркунучтарга дуушар болушат. Кыргыз Орус өнүктүрүү фонду тарабынан дагы ушул 4 районго, бул Сузак, Өзгөн, Актала, Тогуз-Тороо райондорунда Кыргыз өнүктүрүү фондусу тарабынан жеңилдетилген насыягаттар 15 миллион доллар багытталган ушул райондорго. Алар дагы өздөрүнүн шартын айтат, кандай багыттарга беришет, канча пайыз менен беришет, шарттарын түшүндүрүп беришет ушул маалымат компаниясында. Аталган жолугушууда катышуучуларга климаттын өзгөрүүсүнүн кесепеттерин жеңилдетүү, ага туруштук берүүнүн негизги багыттары жана долбоордун алкагында аткарыла турган иш-чаралар жөнүндө маалыматтар берилди. Долбоордогу белгиленген иш-чаралар 2030 жылга чейин уланып, 3 багытта жүргүзүлөт. Алар табигый ресурстарды далилдүү башкарууну күчөтүү, токойлорду, жайыттарды калыбына келтирүү үчүн жашыл инвестицияларды тартуу жана климатка сезгич нарк чынжырларын өнүктүрүү. Долбоордо дагы ушул кошумча нарк чынжырчасы бар. Бул жерде дагы ушул жериндеги баягы мал биз көбүнчө же айыл жеринде эң эле киреш алып келчү мал жандыктар болуп атпайбы. Анан ушул 3-чү компонент болсо ушул жеке эле малдан эмес, андан башка тармактан түшө турган кирешелерди көбөйтүү боюнча дагы ушул багбанчылыкты колдоо, жериндеги климатка, экологияга терс таасирин бербеген экономикалык долбоорлорду эл менен жеринде иштеп, аларды окутуп, ошо бизнес пландарды түзүп, жанакындай финансылык сапаттуулук боюнча окуулар өткөрүлөт. Акыркы 150 жылда жердин климаты кескин өзгөрүп, дүйнө коомчулугу климаттын өзгөрүшүн глобалдуу жана эң олуттуу көйгөй катарында эсептейт. Климаттын өзгөрүүсүнүн негизги себеби адамдардын чарбалык иш-аракеттери. Инвестициялар аркылуу көмүртектин секвестрациясы долбоору жогоруда аталган коркунучтардын деңгээлин төмөндөтүү үчүн парник газдарынын абага чыгуусун азайтууга багытталган иш-аракеттерди аткарууну көздөйт. Бул жерлерде эң негизинен ушул жайыттарды которуштур пайдалануу пландары иштетилип чыгат. Айрыкча ушул жанакы жайыттарды которуштуруп пайдалануудагы айлампа ротациялык методдорго басым жасалат. Ошондой эле жайыттарды деградацияга чалдыккан жайыт жерлерин калыбына келтирүү үчүн жайыт уруктарын себүү дагы каралган. Ошо долбоордун туруктуулугун сакташ үчүн ар бир ошо айыл аймактарда атайын ошо жайыт уруктарын көбөйтүү боюнча питомниктер уюштурулат. Аталган долбоорду ишке ашыруунун алкагында 6000 гектар жер аянтына токой тилкелери түзүлүп, калыбына келтирилет. Бүгүнкү күндө көмүр кычкыл газын абадан тазалоону бак-дарактар менен жайыттарды өнүктүрүү аркылуу гана аткарса болот. Ошол максатта ар бир максаттуу райондордо 1250 гектар жер аянтына өзгөчө тянь-шань, терек жана башка эндемикалык дарактар тегилет. Нара Жапарова, Жанзак Нурдавлет уулу, Сузак району.